Ассалам алейкум, Талас тургундары! Балдар, кыздардын подростковый, детский жана ошондой эле садиктеги балдар үчүн жаңы бут кийим дүкөнүн мен сиздерге тартып бермекчимин. Эгер «Талас жарнама» каналынан келдик десеңиздер, 30% сиздерге акция кылып, баасын түшүп берет. Анда эмесе ушул жаңы ачылган дүкөнгө көңүлүңүздөрдү бурам. Дареги мынакей ушул Манас көчөдөгү Берен соода борборун баарыбыз билебиз. Ушул Берен соода борбору менен эле ушул жерден ары базардын ичине кеткен проход бар. Мына ушул проход менен кетип баратканда эле сол жак бетке, күн батышка, ушул жерде проход бар. Мынакей биринчи проход, ушу менен күн батышка кетебиз. Мынакей сентябрь жакындап калды. Урматтуу туугандар, баарыбыз балдарды, кыздарыбыздын баарын сентябрга даярдап кийинтип жаткан кездерибиз. Ушул дүкөнгө дагы мынакей келесиздер, көрүңүздөр келип. Жаңы ачылган дүкөн экен. Мынакей баардык түрлөрү бар экен. Ушу балдарыңыздар, кыздарыңыздар үчүн детский, подростковый туфлилер, ботстар. Көргөндөй, келип, бул биздин каналыбыздын атын айтып келсеңиздер, ошол мына мен айтып өткөндөй 30% скидка кылып бермекчи. Анда эмесе ушул скидканы текке кетирбестен келип, балдарыңыздарды, кыздарыңыздарга бут кийим алып берип кетиңиздер. Баардык түрлөрү бар экен. Садиктеги балдар үчүн, кыздар үчүн дагы мындай кичинекей размердеги туфли. Жана ошондой эле бул жерде да корейский носкилерди алып келдик дейт. Ушул жерден дагы жакшы корейский носкилерден да алып бериңиздер. Туугандар, видеого лайк басып коебуз жана ошондой эле буну да өзүңүздөрдүн жакындарыңыздарга жиберип коюңуздар, группаларга таркатып коюңуздар. Келип, бул жерден ушундай скидка менен алып кетсин.